Assalamu alaikum. Kandaysizlar hurmatlı Tez Xabar kanalının körüşçüleri. Otmandu kününüzdör menen. Tuğandar men Bişkek'in çıkış tarafında jürüm. Avezova köçesinde turan bul Alamidin bir tarap. Tegi jakta Jibek jolu ötkön. Sizler eger de Jibek jolu menen öydö çıksaŋızdar, Lebedinovka taraptan öydö çıksaŋızdar, anda Michurina köçesi menen sol tarapta karap kiresizdir. Eger de sizler öydö menen kelseŋizdar, anda Avezovada tegi jerde bilesizdir, Uçkun mikrorayon. Al jerde Çınar bazarı var. Andan beri ılıy tüsöŋüzdür, Saliyeva köçesi mun ol. Saliyeva'dan da bir 100 metre çıksanızdır. Bu yerde Alibaba Food degen tamaklanıcı jaydan Michurina köçesinden 10 tarafa karap kelesizdir. Tetik üylör tuğandar. Bu 4 bloktan salınan nemetski kvartal eken. Ушул жерден батир сатылат. Дизайны тугандар, ремонту өзгөчө, квадратурасы чоң. Тугандар, сатыла турган үйгө келип калдым, батирге. Бул Мичуринский көчөсү. Азыркы көрсөткөн Авезовадан дээрлик бир 150 метр ичине кирет экенсиздер. Оң жакты карап келе берсеңиздер, мында немецкий компания салган, немецкий технология менен салынган ушул чоң үйлөрдү көрөсүздөр. Өтө сонун проектте салынган, сырты дагын өзгөчө. Подземный парковкалар бар, машина токтотконго. Андан сырткары ар бир квартирага дагын, батирге дагын өзүнчө парковкага орундуктар берилген экен. Биздин сатыла турган батирибиз 011А деген блокто. 2-нчи подъездинде 1-нчи кабатында туугандар. Ал батирдин өзгөчөлүгү, ал жерде террасасы дагы кош экен. Биз силерге ичинен чогуу көрсөтөбүз. Туугандар, мынакей сатыла турган батирдин астында короосун байкаңыздар. Немецкий технология, компаниядан немецкий өтө сонун качественный салынган, сапаты да сонун, центральный коммуникация. Биз азыр эси мени эшиктин оозунан тосуп алмакчы. Силерге толугу менен көрсөтөбүз. Жүрө бериңиздер. Бул үйдүн алдында мындай бала бакчалар бар, бала ойной турган жерлер. Сатыла турган батир мынау подъездде. Мен силерге кирип көрсөтө берейин. Мына кетуугандар, подъездге киргениңиздерде бул жагында мындай почтовый ящиктер бар экен. Негизи ушул бир чоң подъезд. Өтө тынч, жайкысын аябай салкын экен, кышкысын аябай жылуу. 28-нчи батирге да келип калдык. Азыр бул жерде ээси күтүп алды. Саламатсызбы, эжеке, кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Кире берели. Мынакей. Өтө сонун керемет дизайнда жасалган туугандар. Ичине кирип алып сүйлөшөйлү. Мынакей. Туугандар, киргенде бул оң тарабында тамбур, бул жагында кийим шкафтар күзгүлөрү менен. Бул өзгөчө дизайнда атайын жасаткан окшойсо ушул жерге. Жалпы квадраты канча эжеке? Общий 141 квадрат. 141 квадрат. Демек сокольный этаж, подвал и биринчи этаж болуп калат экен ошондо сизге. Мунун баарына дизайн өзүңүз жасаттыңызбы же даяр сатып алгансызбы? Даяр заказ берип жасаткам. Ушундай баарына. Өтө сонун дизайнда туугандар. Мынакей киргениңиздерде эле бул жерде прихожка, ал эми сол тарапка сокольный этаж, ылдыйкы этажга түшүп кетесиздер. Мына шаркыратманы бойлой. Бул жагында болсо биз негизги чоң залга өтө берели. Мынакей. Киргениңиздерде чоң коноктор бөлмөсү. Эжеке, бул проект сиздин ушундай немецкий болуп калат да, бүт э? Фундаментал строй деген компания салган, ошол немецкий проект менен. Мынакей караңыздар. Бун бүт өзүңүз жасатканыз. Дизайнер менен. Дизайнер менен жасатканыз э? Бул эми мынау зал, площадь канча квадрат деп калат бул жери? Бул залдын өзү 45 квадрат. 45 квадрат э? Бул жериңиз студийный кухня да бар турбайбы бул жерде? Кухня менен чогуу студийный. Кухня менен чогуу. Туугандар, жана биз сыртта айткандай, бул биринчи этажга өзгөчө. Бул жерде сыртында кошо терраса дагы, мындайча айтканда зеленый зона дагы кошо берилген экен. Анысында силерге чыгып көрсөтө берели. Бирок чыга электе силерге айтып коелу. Бул жерде мынакей бүт шарты менен жашаганга, кондиционер деги ремонт эч кандай кереги жок. Болгону эле келесиздер, жашайсыздар. Ал эми мынау цоколго эмеге чыгып баратканда, силер террасага чыгып баратканда, бул жерде мынау паровой эме отоплениянын жердин астына мынандай бир
Özgüçü kılıp koygon eken, себеби бул немецкий технология боюнча, эгер де муну шамалдатканга ачса, бул жактан жылуу болуп, баягы нейтральный менен кармап турат экен. Өтө сонун. Бул террасага чыкканда, чтоб суук кирбеш үчүн ушул отоплениени да кылышыптыр да, немецтер ушундай проектти кылышыптыр. Атайын, э? Бул жагы мына көрүп турганыңыздардай эле, эмне деп коет элем муну эжеке? Терраса. Терраса мо, терезени. Квадрат. Жакшы экен. Сыртка чыгып көрсөтө берели. Мынакей туугандар. Биз азыр ошол эле зданиянын арткы күнчыгыш тарабына чыктык. Мол зелёная зона, мол арчалардын ичи полный стере карап калабы ошондой эжеке, э? Бизге карайт. Бул жерде ол бул жерде отуруп алып, сүйлөшүп, э, стол коюп алып, шашлык кылып жесең. Уруксат, э? Бул жака көрүк да жайып койгонсуз беже? Айылдан өрүп келип, арине компот жасап, арттан мега какылып. Мына сонун болуп калыптыр. Жакшы экен. Мына мен арт жагында көрсөтөйүн туугандар. Мына ул түштүк бет тарабында дагы аябай эмес да экен. Негизи баягы кээде жаш балдарга бассейн жайып берип койсо болот окшойт, э, бул жерге кичинекей. Мына караңыз. Ошондой экен да, мени мага алалык мына деле. А бул жага кайка чейин барып калат эжеке? Мында арча турат го, ошондойга чейин. Мол 3 кичинекей арча, 4 арчага чейин эмес сиздики? Чоң экен анда аябай, э, бул жер, э? 50 квадрат. Башыңар бар эмеспи? 2 жыл болду ушулардын көктөп өскөнүн, э? Дагы бир 2 жылда ошо өйдөгө чыгып кетет, э? Жакшы экен, э, сонун. Газ келген, канализация бүт бар, э? Газ бар, канализация бар, отопление центральный. Жакшы экен. А эмечи эжеке, кышкысын кандай экен? Сиз канча жылдан бери жашап атасыз уже бул жерде? Мен бул жерде 3 кыштадым. 3 кыштадыңыз, э? Кышкысын аябай жылуу. Кышкысын жылуу. Биз терезелерди, балкондорду ачабыз да, аябай жылуу кышкысын. Сонун. Жайында салкын. Азыр туугандар ичи салкын, кондиционерди азыр бийскелерден келгенде жандырды эле, бирок негизи деле салкын экен. Бул азыр зал, бул жагында болсо дараткана, санузел, э? Негизи жалпы канча санузел бар эжеке бул үйдө? 2 астында, үстүндө. Мына санузел бул жагында, унитаз, раковина. Бул жагында болсо ванна. Ачпай эле коелу ваннасын. Бул эшиктерин да байкаңыздарчы, кандай отуруптур? Сонун. Жакшы эшиктер, э? Ол кухняңызда бир сыйра көрсөтүп коеюн. Мына туугандар, кухня. Анан эжеке, мен бир суроом берип коеюн. Бул мебелдерди, мына видеодо көрүнүп турган мебелдерди эми сиз өзүңүз заказ берип койдургансыз да? Ооба. Буну азыр мисалы сатсаңыз кошо калтырасызбы же алып кетесизби? Эми ошол клиентке жараша сүйлөшөбүз да. Алып калабыз десе, басына жараша деңиз, э? Жарашачы. Кийинки бөлмөбүз бул жагы жаш балдарды уктоочу бөлмөсү окшойт, э? Мына туугандар, дизайнды байкаңыздарчы. Өтө сонун, мыкты дизайнда салынган. А бунуңуз канча эме болуп калат? Квадрат? Бияк 25 го дейм. 25 квадрат, э? Үстүнкү этаж 71 квадрат. 71 квадрат. Ошондо залды 45 болгондо, бияк 25 квадрат. Эки жаш бала уктоочу кровать, бул жагында шкаф. Паровое отопление. Могу терезелерин байкап атасыздарбы туугандар? Полдон где-то бир 40 сантиметрге көтөрүлгөн европейский стандартта салынган экен. Сонун. Жакшы экен. Биринчи этажда бүттү окшойт эжеке, бөлмөлөр, э? Эми ылдыйкы этажга түшүп көрсөтө берели. Мынакей. Ылдыйна түшкөндө деле байкасаңыздар, перилаларды мына ул эшикке окшоштуруп, сонун кылып, апапакай кылып жасап коюптур. Биз ылдыйкы этажга түшүп баратабыз туугандар. Ылдыйкы этажыңыз канча квадрат эжеке? 70 квадрат. Мол эшик, мына үстүдөгү эле окшош го. Бул жактан кирсе болобу? Ошондой, ал подземный паркинг эшиги кетип эшик да. Бунун астында парковка бар дебейсиз, э? Астынан да чыгып кетет. Сиздин үйүңүздө парковка барбы кошо? Бар, сыртта. Бирок эшиктин астында подземный паркинг эмес, сыртта. Подземный паркинг эмес. Бул астыңкы проектиси дагы окшошпу үстүңкүгө? Биринчи этажга эле окшош, э? Бул жанакы эле детскийнин ылдыйкысы, э? Мынакей. Туугандар, бул ылдыйкы сокольный этаждагы детский бөлмө экен. Бул жерде дагы бир бала уктаганга, же болбосо взрослый бир бөлмө кылып койсо болот экен. Сонун дизайндарын байкадыңыздарбы? Эгерде баасына келишсеңиздер, анда бүт мебелдери менен кошо таштап кетет экен. Бирок стройный мебелдер калат эжеке, э? Жакшы экен. Бул биринчи эшикчи эжеке? Кладовка бул. Мына лестницанын асты адаттагыдай эле плюсос, аны муну койгонго. Бул жагы кладовка. Кийинки бул жагы санузел. Мына туугандар, үстүңкүдөгүдөй эле размердеги санузел экен. Бул жагында болсо ванна, раковина, унитаз, стиральный машина,
бойлер. Үстүнкү этаждагы бойлер башка бал эже уже. Биринчи бул үстүнкү этажга бойлер койгон эмесмин ба? Бизде бир жылда бир ысык суунун өчүрөт эмеспи? Ошого карап эле койгон мен деменичи. А, негизи иштетпейсиздер деле. Атак иштетпейбиз ошо. Бир жылда бир бир ай иштетебиз. Майда өчүрөт эмеспиз ба? Отоплениянын сезонун өткөндөчү. Мынал экинчи этажда жанакы эле үстүдөгү конок бөлмөнү экиге бөлүнгөн экен, студиянын эле экиге бөлүнгөн экен. А оң жагында мынакей өтө сонун бөлмө. Бул эми ата-энелердин уктоочу бөлмөсү экен. Үстүлөрүн байкап атасыздарбы? Өтө башкача дизайнда. А бул жагында болсо мындай сонун шкаф, кийим койчу. А бул жагында болсо терезе. Анан туугандар, мен бир экени силерге тактап сурап берейин. Эжеке, мынал көбүнчө бизде баягы түшүнүк бар эмеспи? Подвал болсо сырасы деген. Түшүнүкчү. Бул жерде андай жокпу? Мен ошол бул үйдө аларда дагы ошол сырез болобу деп албай жүрдүм да 2 жыл боюнча. Ага. Анан мен 2 жыл буну салынганын күтүп жүргүчөктү, цена көтөрүлүп кетти. Сырез мирез деген андай бар, пишештеке жок. Жок, э? Мунун үстүн байкап турасыздарбы? Мунун карасаңыздар. Тие жакшынакай эле элдер ойлошот, подвал десе эле тие күн жок деп. Күн жок дейт, э? Жакшынакай эле, тие жакшынакай эле полноценный эле комната. Жакшы экен. А бул жанакы үстүдөгү залдын бир жарымы болуп калат экен. А бул жагында болсо мынакей дагы бир чоң полноценный бөлмө десек болот. А бийиктигин байкап турасыздарбы? 3 метрден бийик. Мынал үстү 3-3, э? Муну да анысы ошо дизайн менен жасаган, жасаткансыздар, э? Сонун болуп туруп. Ар бир бөлмөңүз башкача дизайнда болуп туруп эжеке, э? Мынал муну байкап турасыздар туугандар. Дубалдар однотонный. Шкафтардагын бүт мынал занавескага чейин окшош дизайнда жасалган жана мынал потолоктордагын тепкичтери ичиндеги мынал ленталарына чейин башкача дизайнда жасалыптыр. Эми эжеке баасыны сурайлы, анан алмашуу жолдору барбы? Мен ошо ойлоп атам да. Баасын канча сурап атасыз? 141 квадрат биз үчүн аябай чоң болуп калып атат да. Ушул бир 70-80 квадрат эле квартира алсакпы деп ойлоп атабыз. 3-4 комнатабы? 3-4 комнатабы. Бир эле этаж, э? Бир эле этаж. Полноценный эле бир 3 комнат. Эч кичирээ. Элитный үйдөн? Элитный үйдөн. Ага. Анан баасы дешсе сүйлөшөбүз, а так 145 сурап атам. Ага. А мебелдер болсо эми башка үйгө барсам, может ал жакта башкача болот. Бул алган клиент может жактырса алып калат, жактырбаса алып кетем. Туугандар, уктуңуздар, баасына 145 000 доллар 141 квадрат. Эгер да кааласаңыздар, сиздер алмашуу жолда бар экен. Элитный үйдөн 70-80 квадрат болгон элитный үйдөн алмашуу жолу бар. Сиздер ээсине чалып, мына экран астындагы номерлер менен байланыш көрсөңүздөр болот. Биз эми соңуна жетти туугандар. 141 квадрат. Ошондо асты 70, үстү 70 квадрат экен. Аябай сонун, сыртында террасасы менен немецкий технология. Алган адам мындайча айтканда жыргап жашайт экен да туугандар. Эжеге болгону чоң болуп калды дейт. Ошон үчүн бизге кичирээк үй керек, ошого эме кылган дейт. Эсичү алмашканга жол бар дейт батирге. Алмаштырып үстүнө доплата кошуп берсеңиздер болот экен. Саламатта туруңуздар туугандар.